Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн буюрса 12-март. Азыр жамгыр аябай төгүп атат, куюп атат. Элдин баары азыр качып баштады. Биз колдон келишинче сурап калайлы. Кой канча болду, ака? Алдыңызбы? Сатылбадыбы? Канчадан келди эле? Канчадан келди? 11,5дан келди, берилбеди. 11,5дан келди, берилбеди дейт. Азыр буюрса ушу катар сурай берели. Козулар канча, сатылбадыбы? Сурайын дедим сенен. Козуларбы? Ха. 10 миңден, 11 миңден. 10 миңден, 11 миңден болуп сатылбады бирок. Сатылбады дейт. Азыр жамгыр жайым болуп атат. Мына кичинекей козулар канчадан болот, ака? Бар 6 миңден, 5 миңден. 5 миңден, 6 миңден ар кандай дейт, чоң кичинесине карап. Мына кичинекей өзү элеби же энеси барбы? Энеси жок. Өзү эле. 5-6 миңден болуп атат дейт. Анан эми ошол мына койду көрөлү. Козу кой. Мына козу кой канча болуп атат? Тогуз кеми бар. Козусу менен. Андан бул жерде кичинекей козусу менен сурайлы. Канчадан болот экен козулар? Канча болуп атат? 15 деп атам. 15 000 сом. 13 000 сурап атат дейт. 15 000 сом деп мына. Ушуга берилбей атат дейт. Азыр ошол жерден мыналарды сурайлы. Сатылдыбы? Ага, сатып алындыбы? Сатып алындыбы? Козулу кой кетти. Канчага кетти? Эки тиш кой. Канчага? 13,5га. Эки тиш кой, 13,5га. Мына козусу менен. Козусу эркек экен. Мына козу кой канча болуп атат? 16 кеми бар. 16 000 сом кеми бар. Мына козусу эркек экен. Мына козу канча болуп атат, аба? 9,5 деп атам, 8,5га. 9,5 деп атам, 8,5га берет элем дейт. Жакшы. Ал жерде дагы кайсысы мына сурап атасыздар? 10 деп атам кызда аксакал. 200 сом коюп берди деп атат. 10 000 сомдон 200 сом коюп берди деп атат экен. Жаш кой, экинчиси. Жаш кой, эки тиш кой экен. Канчадан козулар? Мына 10 миң, 9 миң. Берки 11, наркы 9 000. Эркек козуларбы? 19 да? Канча, эркек ургач? Эркек ургач. Эки эркек, наркысы ургач экен. Жамгырда тез тез сурап алсаң, канчадан болот, аба? 12ден деп атам. Экөө тең эле. Тиштеричи? Алты тиш, эки козу битти. Алты тиш, бирөөсү козу. Мына койлор канчадан болот, аба? 11, 12, 15. 11, 12, 15. Чоңу кайсы? Ортодогу 15пи? Ортодогу 15, калганы 11, 12 дейт. Ушундай болуп атат азыр. Канча бердиңиз, ака? 8700 берип атат экен. Эркек? Эркек ургач? Эркек. 100 сом талаш болуп атат дейт. Канча болуп атат? Мухаммед, берчи шуну. Канча бересиз, ака? Бизем тартып. Жок, адам тартпайт, кой өзү эле. 16 берди. Экөөнө 16 000 берип атат экен. Суу болуп баштадык. Адамдар баары суу болуп качып атат. Азыр колдон келишинче тарта берели. Канчадан болот койлор? Мынабы? А. 95 болду. Сатып алындыбы? 9500. Наркларычы? 12. 12ден ал. Мына 9. Наркы 12. Мындай болуп алынып атат экен. Канча бересиз, ака? Жок, адам таппайм, койлорду эле. 30 бердим. Төртөөнөбү? Үчөөнө. Үчөөнө 30 000 сом берип атат дейт. Эркек козулар. 11ден атат абам. 11ден алды атат экен. Бербейт. Болду. Кайсы сатылып кетти? Канча болду, ака? Бул сатыла элек. Канча дейсиз? 12 эле дедим. Эркек. Эркек. Эркек 12 000 сом дейсиз дейт. Жерде дагы соода. Чата жамгырда кызып атат го. Ала калайын деп атышат окшойт. Канчадан? Жарым мунун алган баасы ошо. Кайсы? Кара, кыйын. Ошо 7,5 берип атабы? 7,5 берип атат. Соода болуп атат. Азыр жерден дагы кытар сурайлычы. Ошол абаздан. Алды экен, эмне кылды экен? Алдыңызбы, аба? Канчадан болду? 8ден, 8. 8000 сомдон мына экөө кетти. Эркектерби? Эркек. Эркек козулар экен. Ха. Булар канчадан болду, ака? Алдыңызбы? Сатасызбы? Канчадан, ака? 9? 14. Беркisi 14, наркысы 9 дейт. Ушундай болот экен. Азыр жерден козу кой алындыбы? Канчага келди? 10 000. 10 000ге келип бербедим дейт. Сатылбаптыр. Канчадан болот койлор? Канчадан дейсиз? Ha. 13, 13. 13,5, 12 мына беркиси. Наркы чоңу эки тиш, алты тиш койлор экен мына жакшы. Канча дейсиз, ака? 10 000 сом болот экен. Ургач эркек? Ургаччы козу. Козулар канчадан болот, ака? Алдыңызбы? А? 10 миңден сатылышыбы? Кеми бар 10 миңден. 10 000 сомдон кеми бар деп аталар. Алдыңызбы? 13,5 дейсизби? 13,5 сомго козулуу кой сатып алынды. Мына козулуу кой дагы 13,5 сомго сатып алынды, дарагылар. Нарк алатчы? Аланы сатпады. 11,5ге берди. 11,5га бербеди дейт аланы. Кочкору. Кочкору. Жакшы, соодаңыз берсин. Болду ушул. 9800. 9800 сомго сатып алыныптыр мына. Алар мына ушул эгиз козусу менен мына кой сатып алыптыр. Биягындагыны көрдүңөр, үчөө окшош. 14 400 сомго. 14 400, а? 14 400. 14 400 сомго сатып алынды дейт мына. Мыналар баардыгы уже качып кетип атат. Жамгырдан баардыгы тегиз кетип атат, уже баардыгы суу болуп качты. Кой базар өлдү. Тартылбай калды. Биз азыр 6 мүнөттүн үстүндө тартыппыз. Почти 6 мүнөт болуп калыптыр. Базар баардыгы качып кетти. Биз базарда болгондон тарттык. Буюрса, каналга каттала кетиңиздер. Баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Алар ушул кой базарга кошуп, тоок базар тартып коеюн дедик. Тооктор канчадан болот кап? А? 1000 сом. 1000 сом. Хорозчу? Хороз да 1000 сом. 1000 сом. Мына мастекчи? 950. 950. Чүчөлөрчү? 500. 500. Мына эки хороз эмне экен? Канчадан алдыңар? Мына 800, мына 650. 800, 650ден алып. Азыр мына жерден дагы индюшка канча болот экен, а? 1300. Тоокторчу? Тооктор 1000ден. 1000ден. Сарайдын астында жамгыр жаап, жабай, анан бул жактан алып келип, суу бияка карап кетип атат. Хороздор канчадан болуп атат? Ассалому алейкум. Канчадан? 1500. Азыр 1500. 1500ге сатылды. 800гө сатылды. 3 килограмм эт берет. 3 килограмм эт берет дейт мына хороз. Өзү? Оор дейт. А, жүрүшүп алыптыр да? Жаш хороз. Жаш хороз дейт. Анан бул жерде мына хороз бабылдан окшойт бер деп. Дадакан окшойт да? Канча берип атат? Канча берип сизге? 1000 сом деп атабыз. 1000 сом деп атат экен. Сиз суранасыз же жөн эле? 850 берип атабыз. 850 миң сом, 50 сом берип атат дейт. Бербей. Башка жактан дагы сурайлы тооктордон. Бул жерден сурайлычы мына тоокторду. Тооктор канчадан болот экен? Канча? Ака, 1000 сом. Экөө 1000 сом. Хороз эмнеден? 800 сом. 800 сом дейт мына хороз. Жерге кой хорозду. Адам таппай хороз өзү. Канча бул? 650. 650 сом. Руси. Ооба. Мына тооктор кимден, бул тооктор? Сенерби? Ээси жок экен. Канча алган? 800 ками бар. Хороз. Чөжө хороз экен. Канчага кетти? Алтоогу 1900. Алтоо 1900. Ташек тооктор, а, бардыгы? Мына өрдөк кимден? Сизденби, ака? Өрдөк сизденби? Канча? 1000 сомдон дейт өрдөктөр. Жактан азыкта. Мына индюшкалар кимден экен, индюшкалар? Ээлери жок, ызы чуу да. Коён канча кам? 1200 кам бар. Эке ургачы? Ургач коён экен. Мына тооктор кимден, сизден ака? Тоок кимден экен, а? Ээси жок экен. Мына ушундай. Тоок базарда ушул эле чыкты жамгырда.